Ассалам алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман кечиңиздер менен! Ушул унаа сатылууда, Mercedes Benz E класс, 211 кузов, 2006 жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 3 куб, бензин, коробка автомат. Баасы, айтылыш баасы 700 миң сом. Мына парктроник датчиктери бар. Дөңгөлөктөр ушунда кара куюлган жистерде, төртөө тең кышкы, протекторлору жакшы абалда. Күзгүлөрүндө повторитель поворота бар. Авангард. Мында суппортуда Mercedes Benz деп жазылып турат, тормозной суппорттары. Алдынан да сонарлар бар. Фара омывательдер. Азыр унаа от алып жүрүп турат. Отургучтарында үч режимде памяти бар, электро жылдыргычтары менен жана электро күзгүлөр. Рулю кара кожа, мульти баскычтары бар. Чуркаганы 184 210 километрди көрсөтүп атат. Алдыңкы отургучтарында эки позицияда жылытуу бар экен. Эки аймактуу климат, парктрониктерди өчүрүп жандыруу баскычы, бул жакта антизанос жана арканкы подголовниктерди жаткырып коюу баскычы дагы бар. Отургучтары кара кожа, кожасы деле өзүнүн жылына жакшы эле. Мына эми мындай жерлери бар, бирок жыртык көчкөн жерлери жок. Мына арканкы орундуктары, ортоңку жүргүнчүдө дагы подголовник каралган, мындай чөнтөкчөлөрү менен. Мынакей моторный отсек жагы, V6 системасы, чашкалары, теплоизоляциясы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, унаанын сырткы, ички абалын, опцияларын кошо айтып көрсөтө кеттим. Баасын дагы бир кайталайын: 700 миң сом, кеми бар. Анан алмашуу жолдору дагы бар дейт, үстөк акчасын алуу менен башка унааларга. Анан документтер жагынан? Документтер таза, өзүнүн атында. Баардыгы мына айдап жүргөн жигиттин өзүнүн атында экен. Машина Куршапта болот. Унаа Өзгөн району, Куршап айылында болот экен. Башка эми документтер баардыгы өзү тактап атат. Техникалык абал кандай? Жакшы. Жакшыбы? Айдап жүргөн эле машинаңар экен, э? Төртөө тең зимний. Анда байланыш номерди айталы, канча? 507. 0507. 722. 722. 443. 443. Связь WhatsAppта ушуда. WhatsApp бар экен, э? Мм. Жакшы. Машина Kg каналы аркылуу сиздер дагы ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келген убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен ушундай кылып өзүм жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.